Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Сириядагы 83 кыргызстандыкты өз өлкөсүнө кайтарып, аларды атайын борт Манас аэропортуна жеткиргенин билдирди. Айкөл 3 гуманитардык миссиясынын негизинде кайтарылган жарандардын 21 аял, 62 аргандай курактагы балдар. Консулдук департаменттин маалыматына ылайык, кайтарылган кыргызстандыктар Сириянын түндүк чыгышындагы лагерлерден алынып келинген. Биз ошо ал өлкөлөрдүн официалдуу органдары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз. Сириянын менен, Кувейт менен, Түркия менен жана эң бизге жардам берген бул Америка Кошмо Штаты болуп атат. Алардын учактары менен биздин жарандарды алып келип атабыз. Сүйлөшүүлөр ошо 22 жылдын жай мезгилинен бери постоянно жүргүзүлүп атат. Жүргүзүүлөрдүн учурунда биз ошол биздин жарандарды ар кайсы лагерлерде топтолгондо бир аларды чогултуп топтоп Американын авиабазасына алып келип, ал жерден баарын биз идентификация кылып, алып келгенге иш аракеттерди жүргүзөбүз. Кыргызстанга алып келүү үчүн барган делегация өкмөттүн тапшырмасы менен Сириянын түндүк чыгышындагы лагерлерде баш калкалап жаткандарга керектүү дары-дармектер менен кошо гуманитардык жардам жеткиришкен. Буга чейин ушундай эле жарандарды кайтаруу үстүбүздөгү жылдын 30-августунда орун алган. Айкөл миссиясынын алкагында Сириянын түндүк чыгышындагы лагерден 31 аял, 64 жашы жетелек балдар мекенине жеткирилген. Эл арасында кыргыз жарандары ар түрдүү себептер менен Сирияга кетишкени айтылып келгени маалым. Андыктан Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы көп убакыттан бери туура эмес түшүнүктөрдүн негизинде эл жабыркап калбаш үчүн калк көп чогулган учурда же жумада түшүндүрүү, агартуу иштерин жасап келишет. Ошол эле учурда Сирияга кеткендердин бардыгы диний түшүнүктүн негизинде барды деген ойдон алыс болууга чакырышат. Сирияга кетип аткандардын баардыгы эле бул диний түшүнүктүн негизинде кетип атат дегенден алыс болуш керек. Себеби бул жерде көп маселелер бар. Кээ бир кишилер мындай бир алданып калган учурлар бар. Өздөрү деле байкабай барып калган учурлар бар. Кээ бир учурда бир финансылык, дагы бир башка бир муктаждыктар болуп калышы мүмкүн. Ушундай бир абалдар деле толгон токой бир себептер болушу мүмкүн. Бунун баары эле мындай бир диний туура эмес багытты карманып калгандыктан деп бир өңчөй айтканга туура келбейт. Ал эми кайтарылган жарандарга Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын өкүлдөрү салттуу диндин баалуулуктарын, келечеги менен кошо туура эмес агымдардын максаттары, кесепеттери жана башка ошолорго окшогон диний ишенимге байланыштуу атайын лекцияларды өткөрүп келишкенин кошумчалады. Сирия Араб Республикасындагы кыргыздарды алып келүү 2022 жылдын жай айында башталып, атайын тиешелүү министрлердин курамындагы топ түзүлгөн. Алгач декабрда 5 жаран кайтарылса, жыл башында 18 аял 41 бала келген. Этаптар улана берет. Жылдын аягына чейин дагы биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз. Бардыгы жакшы чечилсе дагы бир топту алып келгенге аракет кылабыз. Ал жердин саны азырынча белгисиз э? Санын так айта албайбыз. Ошо этаптын алдында белгилүү болот. Атайын кызматтын маалыматы боюнча 2018 жылы Сириянын согуш болуп жаткан аймактарына 850 кыргызстандык кетип, анын 150 каза болгон. Ошондой эле аргандай террордук уюмдарга кошулуп кеткен жарандардын 140 жакыны аялдар экени аныкталган. Мындан сырткары Ирактын Сириянын түрмөлөрүндө 200 кыргызстандык аял, 400 бала бар экени маалымдалган. Ал эми кайтарылган жарандардын аң сезимин туура багыттап, аларды коомго кошуу аракети канча убакытка чейин созулары азыр белгисиз. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV.